Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Карагуз айыл аймагына барды. Алгач төрага Калматай айылындагы жайгашкан мектептин спорт залынын долбоорун көрүп чыкты. Долбоор менен таанышкан Нурланбек Шакиев курула турган спорт зал азыркы талапка жооп бербестигин белгилеп, долбоорду кайрадан карап чыгып, заманбап спорт залын куруу зарыл деди. Керек болсо жогорку кеңеш кошумча каржылоо маселесин да чечүүгө көмөктөшөт деди. Шакиевти коштоп барган жетекчилерге да тиешелүү тапшырмалар берилди. Ошондой эле Карагуз айыл аймагынын тургундары менен жолугушуп, өлкөдө жасалып жаткан иштер тууралуу учкай кеп кылган төрага жергиликтүү элдин көйгөйлөрүн да укту. Тургундар бир катар социалдык инфраструктуралык маселелерди көтөрүшүп, анын ичинен Калматай жана Жаңытала айылдарында бала бакча көйгөйү курч экенин белгилешти. Андан соң төрага жетим дөбө айылындагы эки корпустан турган Суранбаев атындагы Карагуз орто мектебинин абалы менен таанышты. Биринчи корпусу авариялык абалда, ал эми экинчи корпусу 2015 жылы салынганы менен 140 окуучуга гана ылайыкташкан. Бирок мектепте 280 окуучу билим алат. Андыктан кошумча жаңы окуу корпусун жана спорт залын куруу зарыл. Бирок эки имаратты курууга жер аянты жетишсиз. Жер маселесин жергиликтүү бийлик тез арада чечиши керектигин айткан төрага кошто барган жетекчилерге окуу корпусунун жана спорт залдын курулушун кийинки жылдын планына киргизүү тапшырмасын берди. Муну менен катар жергиликтүү эл менен жолугушууда ички жана айылдарды байланыштырган жолдордун начар экени айтылды. Бул маселени жергиликтүү жетекчилер карап отура бербей, тиешелүү мекемелерге маалымдап, чечүү аракетин көрүшү керектигин белгилеген Нурланбек Шакиев айыл район башчыларын кабинеттен чыгып жигердүү иштөөгө чакырды. Нол спорт залдын görünüşü dağı, bağısı dağı misal üçün bana çakkan yok. Bunun kantip salat, kanday kılıp salat, anan bunday görünüşte sporsal hazır bizdin 21. kılımdın şartlarına görünüşü takır tura gelmeyin. Biz salı atkan sporsallar bunda yemez. Biz kança sporsalda açıp getirdik, kança sporsal saldık. Biz bugünkü gün menin yaşamışımız gerek. Biz yok degende 5-10 yıl aldığa yaşamışımız gerek. 5-10 yıl aldığa bolo turgan maksatlarda kamsız gerek. Bizdin no bugünkü sporsal beri degende 5-10 yıl aldığa ılayıktalgan şartta salınış gerek. Anan epte öyle barmak bastı göz kıstı kıl bugün salıp berem kutulan degen bol boy tanday sayasat. Sporsal da bu bağısı da nereli. Barganda biz karap görüyoruz. Buna kuruluş agentliğine orun basarı turat. Buna karjı ministerinin orun basarı turat. Bu жетпеген каражатын кошуп беребиз, заманбап жакшынакай спортсал салып бергенге аракет кылабыз, Кудай кааласа. Бул болбойт.